Sumbula ayıl hükümetinin başçısının, aktivdüü lider jaştarının, jana aktivist koğumduk birikmesinin kızmatkerlerinin katışısında jaştarga tiyeşölü sosyalık manidegi maseleleri ortoğa salınıp, natıcada jaştardın sonuşu menen oku bor-boru açıldı. Anda çet tili, orus tili jana bütürüçülör üçün atayın jogorku respublikalık testirlöögö даярдануу каналары каралган. Ушул долбоордун алкагында бизде спорт залга жаңы шаймандар алынды. 80 000 сомго жаңы спорттук жабдуулар алып берилди. Жана жаңы окуу борбору ачылат. Бул жерге дагы 110 000 сомго жаңы жабдуулар алынды. Стол, стул жана орктехникалар. Сумбула жаштар окуу борбору ачылганына биз аябай кубанычтабыз. Бул жерде бизге айылдын балдарына керектүү болгон бардык предметтер окутулат: англис тили, биология, химия, математика, информатика. Бул азыр биздин заманыбызга жараша окутулушуна биз аябай ишенебиз. Жана ошондой эле ушул окуу борборунун ачылышына демөөрчү уюмдарга аябай терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Долбоордун алкагында айылдагы спорттук залга керектүү шаймандар алынып берилди. Мындан сырткары мугалимдердин катышуусунда чыр чатактардын алдын алуу, тынчтык куруу жана адам укуктары боюнча семинарлар, тренингдер өткөрүлдү. Биз ошол жаштарыбызга атайын окуу борборун ачтык. Ушул Alert International уюмунун каржылоосунда анан ошол эки улуттун арасында ынтымакты бекемдөө максатында атайын машыктыруучу залыбыз бар. Ошол машыгуу залыбызга спорттук шаймандарды алып, жаштарыбызга, окуучуларыбызга шарттарды түзүп бердик. International Alert эл аралык уюму, улуттук медиация борбору жана өнүгүү саясат институту менен өнөктөштүктө Европа биримдиги каржылаган ынтымактуу жашоо долбоору ишке ашырууда. Аталган долбоор 2022 жылдын 1 январынан 31 августуна чейин иш алып барып, учурда жыйынтыкталууда. Мадина Эсенова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.